Россияда ички иштер министрлигинин академиясында окуган кыргыз кызынын ырдаганы интернетти жарууда. Гитаранын коштоосунда толкуду жүрөк аттуу ырдырдап жаткан кыргыз кызы Мука мүнү менен аз убакыттын ичинде 100 000 көрөрманын табып алган. Маалыматтарга караганда Жылдыз аттуу бул кыз Омск шаарындагы Россиянын ички иштер академиясында билим алат. Ушул жылдын июнь айынын орто ченинде YouTube каналына жүктөлгөн бул видео бүгүнкү күнгө 125 000 жакын көрүүчүнү топтой алган. Кыйнадым сезим, кыйнадым, эзилип жүрөк ыйладым, таппадым дүйнө кыдырып, бир да жан сенде чыкпады. Толкуду жүрөк, толкуду, толкуду көрдүм толкуну, ыйладым сыздап айла жок, башкага бол.